Мага окшоп түн жарымга чейин ыйлап аткандар болсо, баарыңарга салам. Мен Москвага барганда балдарыңар айтты эле: «Ушу ата энем чалганда балам, курсагың ачкабы, кийимиң бүтүнбү деп чалбайт, чалганда акча гана, качан, канча акча саласың деп чалат. Ата энебиз чалганда кадимкидей заарканып турабыз», — деп айтышчу эле. Ишенген эмесмин, бүгүн өз көзүм менен көрдүм. Жугунду аңдыган иттей болуп, улуу сакалдарыңарды сүйрөп алып, шайлоо участогунун эшигинин алдында жакшынакай турасыңар, баштарыңарды көтөрүп алып, сагалап. Ушуларды көрүп зээним кейиди. Мен улуу муун көчөкү коронавирусту унутуптур, улуу муун көчөкү эки жолку төңкөрүшүн, окко учкан балдарын унутуптур. Биз эчтекеден сабак албаптырбыз. Демек, бул нерсе бизге керек экен. Бизге ушундай чимкириктер, бизге ушундай көпөстөр элдин жүрөгүн, элдин айласын кетиргендер керек экен бизге. Ошолор кериптир. Мына эми мындан ары дагы биз тарбияланмайын ушундай адамдар болоорун эскертем. Үч оппозициялык партиянын ортосунда чуркагам. Үчөөңөр бириксеңер, бекер иштеп, бекер туруп берем. Мага окшогондор дагы толтура, өлкө үчүн бекер иштеп беребиз, бириккилечи деп жалдырадым эле. Ар бириңер амбицияңар менен, амбицияңар укмуш аранда экен, текеберчилигиңер менен, эгоңор менен «мен баланчанын желегинин астында баспайм» дедиңер эле. Эми баспай, ошол эгоңор менен отура бергиле. Бизде, Кыргызстанда, кыргыз элинде бири бирибизге жардам берүү, көмөк болуп, бир идеянын артынан чуркоо деген нерсе жок, идеологиябыз жок. Көрүнгөн нерсени ким каяка ээрчитсе, ошол жака ээрчип жүрө беребиз. Бирөө тияка айдаса, тияка жөнөйбүз, бияка айдаса, бияка жөнөйбүз. Өзүбүздүн тилибизде, өзүбүздүн дилибизде бекем тура албагандан кийин эмнебиз кыргыз? Уф, ошон үчүн башка өлкөгө салып беребиз деп атышат да. Кебетебизди көргөндөн кийин ошого аябай жиним келип атат, ачуум келип атат. Бириге албаганыбызга ичим күйүп атат. Ар бирибизди бирден сындырып коет. «Эй, добушуңар тарап кетет, бириккилечи, жолугалычы, чогулгулачы» деп иттей жалдырадым эле. Ошого ичим күйүп атат, ичим өрттөнүп атат. Оппозиция, оппозиция, бири бириңердин көзүңөрдү чукуп, бири бириңердин жаман жагыңарды чукуп, бул мындай, бул тигиндей деп коюп отурасыңар. Эми отура бергиле ошондой татынакай. Ал эми көпөстөр, кош келдиңер. Биздин кыргыз эл силерге же силер биздин кыргыз элге, иши бири бирибизге аябай каймакка куймак куйгандай татыктуубуз. Жаңы жашообуз кут болсун анда.